Агартуунун ардагери Саадат Шералиева көзү ооруп тынбай чылпактана бергенден Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасына кайрылган. Көз дарыгери кабыл алып кыска аралыкта операция жасаган. Учурда калыбына келүүдө. Ал арада бейтап ооруканада түзүлгөн шарттарга курсант. Оорукананын шарттары абдан жакшы экен. Таза. Мына печкасы болсо кечебешти. Ысык экен. Жакшы болом. Тазалыгы дагы жакшы. Бир жаңы курулуптур. Немеси условиясы абдан жакшы экен. 100 бейтапка ылайыкталган облустук клиникалык ооруканасынын жаңы имараты 2021 жылы 19 декабрда пайдаланууга берилген. Эки кабаттуу бейтапканада бет жак, көз оорулар хирургиясы, балдар, тамак, кулак мурун оорулары жана урология бөлүмдөрү жайгашып, бейтаптарга толук кандуу кам көрүүгө шарт каралган. Операциялык блоктор керектүү заманбап жабдыктар менен камсыздалган. 115 миллион сметалык баа менен өтүп 77 миллион сомго ушул имарат курулуп бүтүп 1,5 жылдан бери иштеп атабыз. Азыр өзүңүз көргөндөй аябай шарты жакшы, операциялык жаңы жабдуулар бар бул жерде, жаңы аппараттар бар, көз оорулары үчүн жаңы аппараттар коюлган. Лор бөлүмү үчүн жаңы аппарат коюлган, урология бөлүмү үчүн тур деп коет, трансфорктуральный резекция деп через монитор жасай турган операциялар ыңгайлаштырылган аппараттар коюлган. Негизинен жылдан жыл өткөн сайын аябай жакшы шарттар курулуп, оорулар үчүн ыңгайлыктар жаралууда. Облустук клиникалык оорукананын дагы 3 бөлүмү 60-жылдары курулган коттедж тибиндеги эски имаратта жайгашкан. Алар терапия, неврология жана нефрология бөлүмдөрү. Учурда бул маселе оң жагына жылып, мамлекеттик каржылоонун негизинде жаңы кошумча имарат салынууда. Бул чийки кыштан курулган эскилиги жеткен аябай 3 бөлүм бар эле. Ошолор эң чоң ооруканада көйгөй жараткан. Ошол бөлүмдөрдү жаңы имаратка которуу максатында республикалык бюджеттен мына бир жумадан бери курулуш иши башталды. Жер төлөө подвалы менен 120 орундук 3 кабат жаңы бөлүмдүн имараты курулуш иши башталды. Кошумча жаңы имараттын курулушу жыл аягына чейин бүткөрүлүп, пайдаланууга берилиши мерчемделген. Нуркыз Абдрахманова, Осмон Улам Садыр уулу, Алмаз Сатаров, Алатоо 24, Жалал Абад облусу.